Жерде ванналар турат, полностью мойкалар да. Овощтар келгенде ушул жерден жуулат. Жууп, базарга. Анан ушул ичине киргизет. Тиягында дагы, тиягында дагы. Өтө чоң. Лавкалар болот. Бул жерде прилавка болот. Биз могу бул турган жер азыр могу болот. Метроконструкциядан өттүк. Без колонны, без ничего. 120га 52 метр Кыргызстанда, по-моему, биринчи эле, по-моему. Анан өзү 140 метрге 52 метр. Овощной мойка, мөмө жемиш саткан жерлер. И ооба, могулар иштери эме. Общий 171, 175 миң квадрат метр. 175. 175, да. Тияктын жанагы овощи, фруктусу кенен батат экен да. Бул Бияка. жерде Ооба, могу жерге. Вообще кенен да. Плюс кенен, анан Колонна мындай, жок. Неналарды да сатат экен. Эмелер? Печенье, майда чүйдөлөр бар го. Ошолор дагы туруп калат экен да. Ал жерде бар экен да, биз ошол базарды көрүп чыктык да. Продуктовый ассортимент. Карасаңыз, азыр вентиляционный системаларын баштады. Полный крыша бүттү, ортосу утепленный, эки двойной кылып жабылды бул жер. Сейчас. Булардын баардыгы өз өзүнө чыгат. Ол решениясы менен расчетторду чыгарып. Вентиляционный система, анан жайдын күнү салкын болот. Жайдын күнү салкын. Кыштын күнү жылуу. Кыштын күнү жылуу. Көйнөкчөн соода. Көйнөкчөн соода кылып бүт шарты менен блокко киресиз. Айтып кетүүчү нерсе уже подвал. Бул мындай, бул жерге кыла албайт да канча мынча. Азыр чөй. Потому что парковкасы менен мындай жердин кыртышына караганда өтө жанагы да, аны дагы жасап койдук да. Переходдордо баягы телефондор бар го, ошолорду сразу ошондой койдук. Телефон переходдорго телефондор. Бул жерде деле бүт кышында жылуу системалары, жайында салкын, бүт условиялары менен. Бул азыр үстүнө таш жабылат. Бул жерде прилавкалар да. Бул жерде эт турат. Ар биринин өзүнүн астында холодильниктери бар да. Астында холодильниктер бар. Бул жакын чыгасың. Бул бир блогу. Могу жерде жыгач менен мондай болот. Үстүнө экинчи свет болуп койду. Полностью. Жакшы. Үстүнөн көтөрөбүз. Ар жактагы соодалар. Ал жактагы бүт түйүндөр, магазиндер. Соодалар. Бүт жайгаштырып койдук. Уже фасадтан отургузуп койдук. Ош базарда кандай болгон болсо, ошону один в один отургузуп, плюс кээ бирлери кичине чоңойтуп берип атпайбы? Аларга дагы мүмкүнчүлүк бар да. Ошол жанагы болуп калды. Электронный система бүт бүттү. Кичинекей болуп калган. Жок, өзүнүкү да анда алардыкына чоң. Алардыкы, сизге айттым го, 1,5га 1 экен да. Биз чоңойтуп койдук. Аласы эки орун алат, ортосу ачык болот. Мисалы үчүн. Ооба, түшүнүктүү. Бери жагы стекляшка, үстү да стекляшка болот. Үстүнөн да көрүнүп турган. Чоңойтуп калса, Чоңойтом десе, ортосу алып калат. Экөөнү бириктирип алат. Ошондой. Керек болсо, үчөөнү бириктирип Керек болсо, үчөөнү бириктирип алат. Былай жок, ичинде чеченип отурушат. Берген соода кылгандар дагы мындай приятно. Ош базар деген автобус торговый центр. Эң оор да жасаш. Бирок жасалды. Ошондой эле биз текшерип атабыз. Вообще астынан суу тепкен жок уже. Туурабы? Полностью. Кургу. Эмени алып коюш керек, сразу эле жанагы моющий машина бар го. Да, ошо менен. Топурагын тазалап, пылесос. А могу жактары болсо складтар. Складтар. А, баягы товарлар. Склад. Товарлар. Эшиктери бар өзүлөрүнүн. Эшиктери, ачкычтары болот, отурат, камерага коюшуп. Жок, бизде болот да. О, майдын аягына бүтпөйт. Таштырба, августка чейин киргизмесек болду, 31ине чейин.